Күндүн өзөктүү окуялары менен тааныштырып, түз эфирде кабар маалымат программасы саламатсыздарбы. Алгач бүгүнкү чыгарылыштан кыскача түрмөк. Өлкөнү каптаган жугуштуу оору дагы бир адамдын өмүрүн алды. Илдет мамлекеттик кызматкерлерге чейин жетти. Аралыкты сактабай бет капсы сүрөткө түшкөн өкмөттүн мүчөлөрү 140 000 сом айып пул төлөшөт. Крим Төөл Азиз Батукаевдин иши боюнча соттун чечими чыкты. Кимдир камалды? Жок, мен макул эмесмин. Мы будем обжаловать. Кайрадан? Да. Кыргызстандын тышкы карыздарынын бир бөлүгүнүн кутулууну 2022 жылдан 24 жылга чейин жылдыруу пландалып жатат. Чыңгыз Айтматовдун айкелине жан киргендей Тамила Маматованын талантына токтолобуз. Жугушту илдет сөөмөйүн кезеп жайылуусун токтото элек өлкөнү чеңгелине кармап жарандардын тынчын алууда. Бейтаптарын өмүрүн сактап калууга дал бастаган дарыгерлер да бул оруну жуктуруп алууда. Күрөш катту жүргөнү менен кооптонбой кайдыгер караган жарандар ал аракеттерди текке кетирүүдө. Өлкөнү каптаган оорунун жагдайын кабарчыларыбыз жеринен баяндайт. Коронавирус бүгүн дагы бир адамдын өмүрүн алды. Ал эми сутка ичинде коронавирустан 33 адам айыкса, дагы 163 адамдан илдет аныкталды. Кыргызстанда коронавирус илдетин жуктурган 3519 учур катталды. Алардын ичинен 604 медицина кызматкери. Илдеттен 2054 жаран айыкса, коронавирус жуктурган 41 адам каза болду. Ал эми өлкөнүн бардык аймактарында абал курч бойдон калууда. Акыркы сутка ичинде айыккандарга караганда жугускандардын саны өсүүдө. Бүгүнкү күнгө карата Чүй облусунда COVID-19 инфекциясынан 22, ал эми Бишкек шаарында 94 учуру катталды. Бишкек шаарынын мэри Азиз Суракматов коронавирус жуктурулгандыгына байланыштуу, анын кызмат ордун мэрдин биринчи орун басары Алмаз Бакетаев аркалоодо. 22 июнда Улуттук банктын бир кызматкеринен, акыйкатчынын бөлүм башчыларынын биринен, өзгөчө кырдаалар министрлигинин 22 кызматкеринен коронавирус аныкталган. Ошондой эле Кыргыз Түрк Достугу ооруканасында 54 жаштагы аял каза болгондугун Саламаттык сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев брифинг учурунда билдирди. Бишкек мэриясы жума сайын базарларды дезинфекциялоо графигин жарыялады. Ага ылайык эртең Чынар, Мадина, Талай базарларын дезинфекциялоо жүргүзүлөт. Министрлик эскерткендей, Бишкекте дем алыш күндөрү коомдук транспортту токтотуу чечими кабыл алынган. Бул байланыштарды азайтуу жана коронавирустук инфекциянын жайылышын чектөө болуп саналат. Эгерде абал өзгөрүүсүз бойдон калса, Бишкекке карантиндик чектөө кайра киргизилиши мүмкүн экендигин мэриядан кабарлашкан. Ош шаарында дагы абал курчуп жатат. Кечээ күнү 25 учур катталып, анын ичинен 9 муниципалдык кызматкерлердин дагы илдет аныкталып калды. Бүгүнкү жаңы учур боюнча 16 учур катталып, анда тартип сакчылары жана банкта иштеген кызматкерлер дагы орун жуктуруп алганы белгилүү болду. Шаардык бийлик болсо абалды эске алуу менен тамактануучу жайларга текшерүүнү жүргүзүп баштады. Бул учурда эрежени сактабаган жерлер 14 күнгө жабылып жатат. Ар жубанын дүйшөмбү күндөрү базарларда дезинфекция иштери жүрүп жатат. Бул боюнча атайын чечим дагы чыкты. Абал курч экендигин эске алуу менен жарандарды антисептик колдонуу жана маска тагынуу талабы бар. Бирок биздин байкашыбыз боюнча жарандардын 30% гана бул талапты сактап жатат. Ал эми коомдук унааларга бет капсыз чыга турган болсо алар эскертүү менен түшүрүлүп жатат. Облус боюнча айта турган болсок, Кара Суу райондук архитектура кызматкерлери жана прокуратура кызматкерлери илдетти жуктуруп алгандыктан учурда ал мекемелер жабылды. Ал эми облус боюнча санына токтоло турган болсок 351 болду, шаар боюнча 371 жетти. Абал курч экендигин эске салуу менен биз сиздерди сактанууга чакырабыз. Жалбат облусунда бүгүн коронавирус илдетинин жаңы 13 учуру катталды. Ошентип 250 чукулдады. Жаңы катталгандардын басымдуу бөлүгү алыскы Чаткал районунда катталууда. Ал эми экинчи орунда Жалбат шаарында көп катталууда. Жалбат шаардык мэриясы 14 күнгө карантинге алынган болчу.
жалпы шаарын мэринен кийин 3 кызматкерден коронавирус аныкталган. Ага ылайык бүгүн дагы кызматкерлер экинчи ирет тест тапшырууда. 26 үйдөн 26 очоктон 48 адам катталды. 48 адам катталды, бирок алардын көпчүлүгү башында ошол эмеде Чаткал районунда полностью сооп деп коет, ошону жалпы дарыгерлер борбор. Ошону жаап туруп ошол жерге 2 отделениясына ковид отделение жасадык. Ал жерде өзүңөр билесиңер, инфекциялык бөлүм жок. Азыркы тапка бир кемпир 3 небереси менен алардагы без симптомный деп коет, эмес жакшы. Азыр чыгып сакайып алдында турат. Баткен облусунда 23 июнь күнү коронавирус илдетин жуктурган бир жаракатталды. Обсервацияга алынган жарандардын саны 300, ал эми изоляцияда жаткырылган жарандардын жалпы саны 15. Ал эми үй карантинине чыгарылган жарандардын жалпы саны 415 түзөт. Кулачын жайып жаткан COVID-19 оорусунун алдын алуу жана бөгөт коюу максатында Баткен облусунун аймагында күн сайын дезинфекция иштери жана коомдук тамактануучу жайларга рейд уюштурулууда. Мындан сырткары тиешелүү кызматкерлер тарабынан эл арасында беткапсыз жүргөн жарандарга түшүндүрүү иштери жүргүзүлүүдө. Жергиликтүү бийликке тиешелүү штабтын мүчөлөрүнө өз милдеттери жүктөлгөн. Ар жер жерлерде, район шаарларда бүгүнкү күндө дезинфекция иштери, алдын алуу иштери, түшүндүрүү иштери жүргүзүлүп жатат. Азыркы тапта ооруканаларда 607 адам дарыланууда. Алардын ичинен 45 бейтаптын абалы оор, 10 киши жандандыруу бөлүмүндө жатат, 174 адамдын абалы орточо оор, 388 бейтаптын абалы канааттандырарлык. Оорунун белгилери байкалбаган 817 бейтап жаңы алгоритмге ылайык үй көзөмөлүнө чыгарылган. Санитардык эпидемиологиялык көзөмөл жана оорулардын алдын алуу борбору беткабы жок аралыкты сактабай сүрөткө түшкөн өкмөт мүчөлөрүнө 140 000 сом өлчөмдө айып пул салды. Билдирмени өкмөттүн маалымат кызматынын жетекчиси Чыңгыз Эсенгул уулу тастыктады. Эске салсак, 17 июнда Абылгазиев кызматын өткөрүп берген. Аны чогуу иштешкен кесиптештери узатып, соңунда мурдагы азыркы премьер-министр баштаган өкмөт мүчөлөрү жалпы сүрөткө түшкөн. Сүрөткө болжол менен 100 ашык киши эч кандай беткабы жок эле түшүп, соц тармакта кайчы пикир нааразы тарды жараткан. Ал эми президент Сооронбай Жээнбеков аларды айыппул төлөшү керектигин айткан. Эсенгул уулу тастыктагандай, жалпы жондон 28 киши эреже бузуулар кодексинин 153 беренесинин 1 бөлмө боюнча 5000 сомдон айыппулга жыгылган. Алардын арасында өкмөт башчы Кубатбек Боронов, мурдагы премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев, вице-премьерлер Аида Исмаилова, Акрам Мадумаров, Эркин Асрандиев жана бөлүм жетекчилери бар. Буга чейин премьер-министр Кубатбек Боронов өкмөт үйүн алдында тартылган сүрөт боюнча түшүндүрмө берип, элден кечирим сураган. Ошондой эле аппарат кызматкерлерине айыппул салынбай турганын, мыйзамга ылайык өзү баш болуп, вице-премьерлер, аппарат жетекчиси жана мурдагы премьер-министр айып төлөй турганын айткан. Учурда жума сайын Москва Ош жана Москва Бишкек каттамы каттап жатат. Ошондой эле жакынкы күндөрү Санкт-Петербургдан каттам уюштуруу планы бар. Деген менен Россиянын көптөгөн шаарларында, анын ичинде Москва, Казан, Барнаул, Орел, Томск, Пенза, Уфа жана башка шаарларында окуган студенттер Кыргызстанга алып кетүүнү өтүнүп, видео кайрылоо жасашса, ал эми Оренбургда ара жолдо калган мигранттар катыган нан жеп, Кыргызстанга коридор ачып берүүнү сурап, ээн талаада күн кечирешүүдө. Азыркы учурда Томск, Новосибирск, Кемерово шаарларында 200 ашуун студенттер аргасыз бөтөн жерде калуудабыз. Россиядан кайтуу үчүн тизмеге катталууну каалаган кыргызстандык жарандардын саны 7000 ашарын элчилик маалымдады. 4000 кыргызстандык студенттер дагы кайтып келүү мүмкүнчүлүгүн күтүп жатышат. Элчиликтин маалымат кызматы билдиргендей, Кыргызстанга уюштурулган чартердик рейстерге студенттерди дагы кошууну мерчендеп жатыптыр. Кудай буюрса, бул жумада 3 авиарейс, 3 авиакаттам учат. Санкт-Петербургдан, анан Москвадан 2. Суббота күнү, анан дем алыш күнү, воскресенье күнү Бишкекке, суббота күнү Ошко. Ош жакка да каралып атат азыр тизме. Студенттерди билгисейбиз деп. Бирок толук санын азыр айта албайм. Элчиликтин эсеби боюнча 2020 жылдын 20 мартынан 21 июнга чейин Россиядан Кыргызстанга 10904 жаран алынып келинген. Бул үчүн 51 авиакаттам, Казакстан аркылуу 20 автобус каттамы уюштурулган. Мына Москвада Самара менен Оренбургдун ортосу. Ушинтип аялдар катыгандарды каттамдан жатабыз. Токоп отурабыз.
Кыргызстан акыркы жолу Оренбургка жакын Солилецк шаарында ара жолдо калган жарандарын алып келгенден кийин Казакстан чегарасын ачпай тургандыгын маалымдаган. Бирок ага карабай Москвадан ортомчулардын сөзүнө алданып, Казакстандын чегарасын көздөй агылгандардын аягы тыйылбай жатат, дейт Улан Кошматов. Таксир Асланович Оренбургка Солилецке алып кетип жатат, мектепче. Анан колдон келген жерде маалымат алган жерде биз барып, элчиликтин балдары менен, эмгидин өкүлчү балдары менен Komşu balar men barıp toktotup avtobusu toktotup mekinesini çürüp çoğultu alan akçanı kayta bedirip kayta öylerine yönelik alınca anan giyin üyüm çok kinal kalın degenler de şu elçiliğinin koşulu uyuşurgan koşulu jakar yaptızıp kolden geçe karavat ağız. Кошматовтун баамында Солилецк шаарына жакын жерде ара жолдо калган мигранттардын тагдыры президент Сооронбай Жээнбековдун Москвага келүүсүнөн кийин чечилиши мүмкүн. Баратка биздин президент Сооронбай Жээнбеков дагы келип атат. Мен ойлойм, Россиянын президенти Владимир Путин менен сүйлөшүп, ушу мекендештерди колдоо боюнча, ушу жеңилдетүү боюнча дагы сүйлөшүүлөрдү иштерди жүргүзүп, рейстерди ачып болот деген чоң бир ойдобуз. Азыр мындан кийин элчиликтин алдына күндө 500-дөн 1000-ден ашык адамды кайрылып кетебиз деп өзүчү оорукчан андан көп, боюндору андан көп, кары-картандар андан көп ишенияга келип калгандар бар. Биздин жанагы мекендештерибиз оорукчанан алып ушалбай атканы андан көп да. Бүгүн Түштүк Кореядан, Жапониядан жана Филиппинден кыргызстандыктар Бишкекке кайтышты. Тышкы иштер министрлиги билдиргендей, бүгүн жалпысынан 19 киши келди. Ал эми Европанын башка өлкөлөрүндөгү жүргүнчүлөрдүн тизмеси Европадагы Кыргызстандын чет элдик мекемелерине буга чейин келип түшкөн арыздарга ылайык түзүлөт. Мүмкүнчүлүк болгондо чартердик каттам уюштурууларын министрликтин басма сөз кызматы билдирди. Канча студент калды, аны азырынча биз айта албайбыз. Студенттер бар, жалпы биз бүгүнкү күнгө карата 15713 алынып келинди биздин жарандар. Ал эми бүгүнкү күндө 7000ден ашык да кайрылуулар бар ар кайсы өлкөлөрдөн. 7750 киши бар. Ошо бизди алып кеткиле деп кайрылган. Алардын бардыгына азыр айтылган биздин элчиликтер менен тыгыз байланышты кармагыла. Азыр дагы деле чек аралар жабык, авиакаттамдар токтотулган. Бирок башка өлкөлөр бар, бизге өнөктөш өлкөлөр бар. Мына ошолор менен биз сүйлөшүүлөрдү дагы деле жүргүзүп атабыз. Бардык учуп келген жарандар бекитилген тартипте медициналык процедуралардан өтүү үчүн обсервацияга алынат. Эске салсак, Түркиянын Turkish Airlines, Pegasus авиа компаниялары Кыргызстан менен аба каттамдарды 1-июлдан тарта калууна келтирүүнү сунуш кылды. Кыргыз өкмөтү макул боло электигин жарандык авиация агенттиги билдирген. Айжигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-чи канал, Бишкек. Коронавирус пандемиясынан улам Сауд Арабиясы быйылкы ажылык зыяратка чет электерди киргизбейт. Бул тууралуу бир катар маалымат каражаттары Сауд Арабиясынын ажылык жана умра иштери министрлигинин маалыматына таянып жазды. COVID-19 вирусунан улам март айында умра зыяратына да тыюу салынган. Жылына дүйнөнүн 180 мамлекетинен миңдеген мусулмандар ажылыкка барышат. Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгы ажылыкты чектөөгө байланыштуу азырынча Сауд Арабиясынан расмий кат келелектигин билдирди. Кат келери менен ажылыкты уюштуруу боюнча республикалык штаб зыяратка барам дегендерге маалымдайт. Муфтияттын маалыматына ылайык учурда Кыргызстандан ажылыкка барам деп каттоого тургандардын саны 9500 чамалуу. Сауд Арабиясы Кыргызстанга былтыр 6110 кишилик орун бөлгөн. Ажылык сапарынын акысы $3350 болгон. Кытайдагы күрүч майрамына байланыштуу Кыргыз-Кытай чегарасындагы Эркештам автожол өткөрүү пункту 25-28 июнь күндөрү убактылуу жабылат. 29 июндан баштап авто каттамдар улантылат. Бул тууралуу мамлекеттик чегара кызматы кабарлады. Кытай тараптын демилгеси менен улуттук майрамдарга байланыштуу Кыргыз-Кытай чегарасы бекеттери маал-маалы менен кыска мөөнөткө убактылуу жабылып турат. Быйыл кыргыз өкмөтү Ухань шаарында күчөгөн коронавирус илдетине байланыштуу 23 январдан тарта Кыргыз-Кытай чегарасындагы Эркештам автожол өткөрүү пункту убактылуу жаап 15 апрелде кайра ачып Кытайдан жүк ташууга гана уруксат берген. Коронавирус пандемиясы күндөн күнгө күчөп бара жатат. Андыктан иштөөгө уруксат берилген тармактардан эрежелерди так сактоо талап кылынат. Сузак районунда буга чейин санитардык эреже сакталбаган бир да коомдук жайдын ишмердүүлүгү токтотулган эмес. Тынымсыз текшерүүлөрдүн натыйжасында талаптарды сактабаган ишкерлердин ишмердүүлүгү мындан ары токтотулат. Биз азыр Сузак районунун борборунда турабыз. Мыйзам чегинде каралып туруп, болсо жабылат да. Билинбеген менен бул жерге көп адам кирет да. Туура эле. Бет капсыз, кол капсыз иштеп атканда көп болдук.
Коронавирус биринчи жолу катталган Сузак району. Калк айрым шаарлардан дагы жыш жайгашып, саны 300 миңден ашат. Деген менен мында санитардык талаптарды болгон 50 адис көзөмөлгө алууда. Албетте бул кызматкерлердин жетишсиздиген айгинелейт. Биз прям бирден текшерип чыкканбыз. Бөлүнүпчү, өзүнчү. Эми айткан жерге айттык. Сактаган жери сактады. Эми укпаса биз эмне кылабыз да? Ар бирине кирип биз деле эмне кылганыбыз чарчат дечү. Эми айтылган жерге айтылды. Берилген штраф салынган жерлерге салынды. Райондун борборунда жайгашкан бул кийим тигүүчү жайда аз гана адам иштегени менен күнүнө жүздөй адам кирип чыгат экен. Буга чейин эскертүү берилгенине карабай кызматкерлер бет капсыз иштеп жатышыптыр. Баш баккан кардарлар үчүн антисептик каражаттары дагы жок. Такып отурдук, хаммабыз эмнебиз бар. Энди обед болуп калды, үлгүмөй калды гам да. 50 адамдан аз кардар алып, талапты сактап жатабыз деген бул тамактануучу жайларда андан башка эрежелер эстен чыккан. Мисалга, тейлөөчү кызматкерлер бет кап тагынган эмес, кардарлардын температурасын текшерүүчү тепловизор жок, антисептик коюлганы менен ал бир четте калып колдонулбай унутулган. Санитардык эрежелердин сакталышына жарандар да кайдыгер. Антисептикем карта коронавирус жатасыңар анан жок эле нерсени. Мен антисептикем септирбейм. Мен көзүм ооруп, өзүм ошол баягы эме себе турган булкасы барго ошону алып келейин деген болчу анан 15 мүнөттө келем деди. Аз келип калса керек, келип калса. Мурдагы күнү эскертип берип кеткенбиз дагы. Анда да антисептикалык каражат жок. Анда маскалар тагылган эле. Антисептик жок эле. Бир антисептик үчүн штраф салбаганбыз да. Райондо санитардык эрежелерди сактабаган ишкерлерге буга чейин эскертүү жана айыппул салуу менен гана чектелип келишкен. Бүгүндөн тарта эрежеге кайдыгер мамиле жасагандардын ишмердүүлүгү токтотулат деп билдирди райондук администрацияда. Жакын күндөрү коронавирустун кайта жаралуусу буга түрткү болуп атат. Бизде атайын рейдтер уюштуруп, бүгүн администрациядан, налог инспекциядан чыгып рейдке чыгышты. Ушул санитардык нормаларды аткарбай калган ошо соода түйүндөрдү, тамак аш сатуучу жайларды биз жакын күндөрү толугу менен жапканга чейин барабыз. Сузак районунда текшерүүлөрдүн негизинде 286 объекттик акт түзүлгөн. Санитардык эрежелерди сактабаган 61 ишкерге 95 миң сом айыппул салынган. Ал эми ашканаларга салынган айыппулдун өлчөмү 16 миңди түзөт. Бүбүсара Орозалиева, Шерзат Эгембердиев, 7-чи канал, Сузак району. Жалал Абад шаарында санитардык талапты сактабаган бир катар коомдук тамактануучу жайлар жабылды. Элдин саламаттыгын сактоо багытында шаардык мэрия тарабынан тийиштүү аракеттер жүргүзүлүүдө. Рейдтин алкагында жалпы 7 жай текшерүүгө алынса, анын ичинен бирөө гана санитардык нормаларга шайкеш иш алып барган. Кенен кийинки сюжетте. Өлкөдө кулачын жайып жаткан COVID-19 илдети менен күрөшүүнү Жалал Абад шаардык бийлиги тынымсыз жүргүзүүдө. Элдин массалык топтолуусун шарттаган коомдук тамактануучу жайлар көзөмөлгө алынууда. Тийиштүү кызматтардан түзүлгөн топ санитардык эрежелердин канчалык деңгээлде аткарылып жатканын текшеришти. Санитарлык нормалар сакталгандан кийин сиздин ишмердүүлүгүңүз кайра улантасыз. 25 майдандарда шаардагы коомдук тамактануучу жайлардын иштөөсүнө уруксат берилген, бирок санитардык эрежелерди так сактоо талабы коюлган. Жалпы 7 жайга рейд жүргүзүлсө, анын ичинен бирөө гана талапка жооп берген аныкталды. Калган 6 жай санитардык нормаларды сактабагандыктан жабылды. Бүгүнкү кээбир ошо ашканалар 100-150 орунду ашканалар иштетип, ишмердүүлүгүн улантып жаткан, ошолордун ишмердүүлүгүн токтоттук. Анан бул боюнча ошо буйрук чыккандан баштап эле бул рейд постоянно өткөрүлүп келип атат. Анан мындан ары дагы улантылат бул иштер. Талапка ылайык, кафе чайханаларда адамдын саны 50 ашпай, кардарлардын ортосундагы 1,5-2 метр аралык сакталышы шарт. Антисептикалык каражаттар коюлуп, кызматкерлер бет кап, кол кап менен иштеши керек. Бул нормалар коронавирус илдетин жуктуруп алуунун алдын алат. Мэрия менен бирдикте тиешелүү кызматтар менен рейд жүргүзгөнбүз. Тиешелүү субъектилерге эскертүү берилип, биринчи токтом менен ыйгарым укугу санэпидстанцияга ССК тиешелүүнүкү тиешелүү эскертилип, 3-чү категория менен 7,5 миңден ошол базарларда эле ушундай айыппулдар салынган, эскертилген. Бүгүнкү күндө дагы бир нече жолу эскертилген, бүгүнкү рейдте дагы ошондой эле эскертме буга чейин берилген. Азыркы жогорку өзүңүздөр катышкандай эле
санэпстанция кызматкерлери азыр 3-чү категория менен тиешелүү азыр 6 менчик ээлерине айыппул салынат. Жалабаш шаардык мэриясы тарабынан санитардык көзөмөл буга чейин тынымсыз жүргүзүлүп келген. Эреже бузган ишкердик субъектилерине 70 000 сомдон ашык айыппул салынган. Мындай рейдтер дагы да өткөрүлүп, көзөмөл күчөтүлөт. Ал эми ишин токтоткон тамактануучу жайлар келтирилген кемчиликтерди жойгон соң гана кайрадан уруксат берилет. Элизак Жолтоев, Аскар Маматисаков, Жалабаш шаары. Өлкөдөгү абалга байланыштуу Баткен шаарында коомдук тамактануучу жайларга жана коомдук транспорттарга шаар мэри тарабынан рейд жүргүзүлдү. Рейд учурунда тамактануучу жайлардын басымдуу бөлүгү санитардык талаптарга жооп бербейт деген жыйынтык чыгарылды. Ал эми талаптарды аткарбай көңүл кош караган ашкана ээлерине эскертүү баракчалары түшүндүрүү иштери жүргүзүлдү. Баткен шаарында жүргүзүлгөн рейд алгач автобекеттен башталды. Бул жерде кала ичинде жүргүнчүлөрдү ташыган 101-чи каттамда 22 автоунаа калкка кызмат көрсөтөт. Ошондой эле аймактар аралык каттамга чыккан унаалардын санитардык абалы да каралды. Ар бир автоунаада антисептик каражаттары жана дезинфекцияланган килемчелер жана автоунаага кирип жаткан тургундарга эскертүү баракчалары илинген болушу керек эле. Бирок өзүңүздөр баамдап тургандай бул жерде антисептик каражаттары жана дезинфекцияланган килемче да жок. Мына ошондуктан тийиштүү кызматкерлер бул автоунаанын ээсине айыппул жазышты. Бүгүнкү чейинде биз баракы өзүбүздүн санэпсиянын кызматкерлери ушул маршруттардын баарын такай көзөмөлгө алып келгенбиз. Мына бүгүн дагы көрүп атасыңар, ошол биз текшергенден кийин дагы анча мынча бая кемчиликтер болуп атат. Талаптарды аткарбаса мына аткаргандар ям бар, аткарбагандар ям бар. Баарын азыр өзүңөр көрдүңөр, тизме кылып фамилиясын эме кылдык. Ошолорго бая мыйзам чегинде чараларды көрөбүз. Рейдтин жүрүшү андан соң борбордук базардын тегерек четинде орун алган ашканаларга улантылды. Мында орун алган ашканаларга буга чейин эскертүү иштери жүргүзүлгөндүгүнө карабай, санитардык талаптар аткарылган эмес. Биз буга чейинки берүүлөрүбүздө Баткен шаарында жайгашкан борбордук базардын тегерек четиндеги ашканалардын абалын чагылдырып берүүгө аракет кылганбыз. Бүгүн тиешелүү кызматкерлер менен ашканаларды текшерүүдөн өткөрдүк. Текшерүүнүн негизинде бул ашканада дезинфекцияланган килемче да антисептик каражаттар да жок экени байкалды. Антисептик бар, бирок абалы мындай кейиштүү абалда. Бул жерде ашкананын ээси кардарлардын коопсуздугун эмес, чонтоюн камын ойлогондой. Ашкана ичине кирген кезде жооптуу адамды табууга кыйынга турду. Өзүнүн кетирген кемчиликтерин түшүндүбү, айтор администратору качууга аракет кылды. Аты жазылбаган бул чакан ашканада санитардык талаптар аткарылган эмес. Ну тазалаш керек эже, жууш керек. Ай бир күн, бир күндө чаң болот да. Бир күндө. Коюң эже, отуп. Ай чын, ой чаңды кара. Адамдар ам иштеп атат э. Анча-анча мына масканы таксаңар ичиңер кичине бириш жери бар. Ошону кеп коюп коюлбайсыңар. Келген адамдар колун эме кылыш керек. Ал эми шаардын жашоочулары кулачын жайып жаткан COVID-19 оорусу менен күрөшүүдө жалпы жарандар түшүнүү менен мамиле жасоосу керек деген пикирди карманышат. Ар бири маска тагып өзүнө өзүнүн ден соолугу үчүн пайдалуу эме кеңештерди кылышы мүмкүн. Рейд учурунда маска тагылсын, ар бир адам өзүнүн ден соолугуна кам көрсүн. Ошондой эле баягындай перчаткилерди кийип багында соода кылсак болот. Рейд учурунда азыр талапка жооп берген кафелерге айыппул салынып атат. Ушу бүгүнкү рейдте ушу маршруттук каттамдагы машиналарды да карадык. Ошо талапка жооп бербегендерге айыппулдарды салынды. Рейд учурунда санитардык талаптарга жооп бербеген 4 коомдук тамактануучу жайдын ээсине эскертүү баракчалары жана бир ашкана ээсине айыппул чегерилди. Ошондой эле айыппул 2 коомдук транспортко да салынды. Айжамал Мырзадолат кызы, Азатбек Курбанбеков, 7-чи канал, Баткен облусу.
Кыргызстандын тышкы карыздарынын бир бөлүгүнөн кутулууну 2022-2024 жылдарга жылдыруу пландалып жатат. Бул тууралуу финансы министри Бактыгүл Жээнбаева маалымдады. Министр бул оор иш экенин, сүйлөшүүлөрдү жүргүзүүгө бир той эле убакыт кетерин айтты. Биздин Париж клубунун кредиторлору менен төлөмдөрдү 2022-2024 жылдарга жылдыруу боюнча келишимибиз бар. Бул жаатта иш жакында эле башталды. Карызды жылдыруу эле эмес, аны тереңирээк реструктуризациялоо боюнча да сүйлөшүүлөрдү жүргүзөбүз, деди Жээнбаева. Бүгүн 1 май райондук сотунда Батукаевдин иши боюнча сот болуп, мурдагы президент Алмазбек Атамбаев 11 жыл 2 айга эркинен ажыратылды. Мындай өкүмдү судья Эмилбек Кайыпов бүгүн чыгарды. Бирок сот залында Атамбаевдин өзү болгон жок. Буга чейин мамлекеттик айыптоочу Атамбаевди 11 жыл 2 айга эркинен ажыратуу жана үй мүлкүн конфискациялап, андан сырткары мамлекеттик бардык наамдарын, сыйлыктарын артка чакыртып алууну сураган. Сот прокурор сунуштаган жазаны канааттандырды. Жараянга мурдагы президент өзү катышкан жок. Буга чейинки процессте сот Атамбаевди тартипти бузгандыгы үчүн залдан чыгарылганы кабарланган. Мындан сырткары экс-президент бир нече ирет сот жараяндарына катышуудан баш тартып, залдан чыгып кеткен. Крим төөл аткан Азиз Батукаев 18 жылга эркинен ажыратылып, нарынды номер 24-чү абагында отурган. Бирок 2013 жылы оор дартка кабылганына байланыштуу бошотулуп, Грозныйга учуп кеткен. 2014 жылдын 20 майында Кыргыз Республикасынын жаза аткаруу мамлекеттик кызматы Батукаевге эл аралык издөө жарыялаган. Ички иштер министрликтин маалыматы боюнча, учурда Батукаев курал жарак сактаганы үчүн 3 жылга кесилип, Чечен Республикасында жаза мөөнөтүн өтөп жатат. 2019 жылы апрелде Азиз Батукаевдин иши кайра жанданды. Анын бошотулушу боюнча бир катар мурдагы атка минелер менен дарыгерлер да суракка чакырылып, кээси камалган. Ал эми мурунку башкы прокурор Аида Салянова, ошол кездеги вице-премьер Шамиль Атаханов жана саламаттык сактоо министри Динара Сагынбаева, мурунку башкы прокурор Индира Жолдубаева тергөө менен кызматташууга макул болуп, үй камагына чыгарылган. Жогорку сот жылдык электр борборун оңдоп түзөөдөгү коррупцияга байланыштуу Бишкек шаардык сотунун өкүмүн дээрлик күчүндө калтырды. Бул тууралуу жогорку соттун басма сөз кызматы маалымдады. Жогорку соттун басма сөз кызматы жиберген маалыматта Бишкек шаардык сотунун Сапар Исаков, Жантөрөз Сатыбалдиев, Осмонбек Артыкбаев, Айбек Калиев, Салайдин Авазов, Жолдошбек Назаров, Темирлан Биримкулов, Ольга Лаврова карата 23 мартта чыгарган чечимин материалдык зыянды өндүрүү боюнча бөлүгү өзгөртүлгөнү жазылат. Жогорку соттун бүтүмүнө ылайык соттолуу финанс министрлинин пайдасына 5 миллиард сомдон ашык материалдык зыянды өндүрүү деген бөлүгү ортоктош түрдө деген сөздөр менен толукталган. Ал эми өкүмдүн калган бөлүгү күчүндө калтырылган. Тактап айтканда прокурордун кассациялык сунушу жана жактоочулардын даттануулары канааттандыруусуз калтырылган. Социалдык тармактарга тараган кыздардын ишин милиция карап жатат. Ош шаарында сойкулук менен алектенген кыздар кардарларын талашып, бири-бири менен мушташып, ызычуу салышкан. Белгилүү болгондой, алардын чыры буга чейин да интернетте тараган. Окуя болгон жерге укук коргоо органдары келип, иштин чоо жайын аныкташты. Биринчи кыз экинчи кыздын кардарына көзү түшүп, ортосунда пикир келишпестик орун алган. Жыйынтыгында 23-25 жаштагы кыздар жана аларды ташып жүргөн такси кызматында иштеген бала кармалды. Учурда сотко чейинки өндүрүш иши жүргүзүлүүдө. Негизинен эки видео жүрөт, бири жайында тартылган, экинчиси кышында тартылган. Булар натыйжада февраль жана июнь айларында тартылгандыгы аныкталып, окуяга катышкан кыздардын бардыгы эле бир эле топ экендиги аныкталган. Бүгүнкү күндө алардын эч кимиси арыз жазган эмес бирине бири. Ошого карабастан биз аларды окуянын кандай болгонун жагдайларды териштирип жатабыз. Жабыр тарткан кыздар дагы арыз жазышкан эмес. Булар 1995 жана 1997 жылы туулушкан. Ош шаарынын Ош облусун жана Ысык-Көл облусунун жашоочулары. Милициянын кайгыл кызматы эми Ош шаарында иштей баштайт. Аталган кызматка пилоттук долбоордун алкагында түзүлүп жаткан 219 штаттык орун каралып, ачык сынак жарыяланган. Мында кайгыл күзөт кызматы күч түзүмдөрүнөн сырткары жарандарда катышуу мүмкүнчүлүгү бар. Учурда сынакка кабыл алуу документтери жүрүүдө. Ал 6 июлга чейин уланат. Бүгүнкү күндө 200 ашуун катышуучу арыз билдирме менен кайрылган. Катышуучулар атайын түзүлгөн критерийлердин негизинде тандалып алынат. Бул жалпы коомдук тартипти жана жол кыймылын коопсуздугун камсыздоо багытындагы иш. Кыргызстандагы патрульдук милиция Бишкек Ош шаарларынан тышкары бир нече шаарда иштей баштайт. Өлкөдө буга чейин патрульдук милиция түзүлүп, бирок кайра жоюлган болчу. Процесстер бар, 3 айлык окуу. Ош шаарында атайын РУЦ бар, мамлекеттик окуу жай бар. Ошол жерде окушат жанагы жарандар, жаңы келген жарандар. Офицер составка өткөндөр болсо, атайын биздин академиянын филиалы бар. Ошол жерде окушат. Аяктан 3 ай окушат. Ошон менен биздин прогноз боюнча
бир октябрдын аягында, аяктагын аягында уже түзүлгөн биринчи баскыч менен өтүп келген түзүлгөн 219 жарымы, штаттык жарымы уже иштеп, мэрден построение кылабыз, баардын жабдык менен жабдыктан анан кийин иште башташат. Айкелчи Тамиля Маматованын Чыңгыз Айтматов тууралуу жасаган эмгеги коомчулуктун алкоосуна арзып, аны колдоо алгандар көп. Айкелчи жазуучу тууралуу жасаган эмгеги Санкт-Петербург шаарындагы өзү окуган көркөм сүрөт академиясынан баркталбай учурда Кыргызстанда колдоо алынууда. Кабарчыбыз Тамиля Маматованын устаканасына барып, анын иши менен таанышып келди. Тамила Маматова аттуу айкелчи кызды кыргызстандыктар социалдык тармактар аркылуу тааныды. Ал интернет баракчаларына Чыңгыз Айтматовду жасаган айкели тууралуу билдирүү жазгандан соң анын эмгектери коомчулук тарабынан талкууланып, эмгегин баалагандар көбөйгөн. Анын айтымына караганда, айкелди дипломдук иш катары жасап, бардык мугалимдер мактап, бир гана мугалим 4 деген баа коюп, кызыл диплом албай калган. Жакшы көрүп аябай жасадым. Анан ошол ректорубуздун ошентип койгондон кийин кадимкидей чөгүп калат экенсиң. Ызаада болдум. Анан төрт коюп коюшту. Кийин капа болуп жүрдүм. Анан азыр унутуп калдым. Өкүнбөйм төрт алганыма. Бирок мына чын жүрөктөн жасаганым көрүнүп турат. Азыр элдерге баарына жагып атат да. Баары жакшы комментарий калыбын айтып атат. Демек мен этим текке кеткен жок деп ойлойм да. Айтматовдун айкелин Орусиядан жасап Кыргызстанга алып келген. Азыркы тапта айрым өкмөттүн өкүлдөрү эстеликти ылайыктуу жерге коюуну сунуштап жатышыптыр. Тамила бир жыл маңдай тери кеткен эмгегин Бишкектин чоң парктарынын бирине орнотулса деген тилеги бар. Азыркы магистралдык тарапта жаңы парктар ачылып атпайбы, ошол жактарга жакшы болот деп ойлойм да. Анан же эркиндик бульварына, бирок ал жерде скульптуралар көп өзү. Көрөбүз эми кайсыл жакка болот. Айкелчи бир гана Айтматовдун эстелигин жасоо менен чектелип калбайт. Болот Миңжылкыев, Сүймөнкул Чокморов өңдүү таланттардын да эстеликтерин жасаган. Болот Миңжылкыевди жасадым. Театрда турат азыр. Ошол кышында заказ беришкен. Карантин учурулуп калып, ачылышы болбой калды, жөн эле алып кетишти. Фаясында турат да. Кыргызстанда ошол болгон ишим. Белгилүү Пушкин жасагам, Розаковду жасагам, портреттеринчи. Алар мына Сүймөнкул Чокморов, алар дем чоң бир жерге орноттум деп айта албайм, бирок жасалган жумуштарым да. Бирөөсү МПОдо турат, Санкт-Петербургда Розаков. Пушкин Союзский бөлүнүшкөптө турат. Эстелик жасоо оор жумуш болгону менен биздин каарманыбыз үчүн кыйынчылыкты жаратпайт. Кадимки эркек кишилерден калышпай эле инструменттерди колдонот. Ушул чамадандын ичинде ошол чет элге барып келчү чамадан, анын ичинде ошол инструменттерим, кийимдерим кээде суук болуп калат. Бул жерге могу инструменттерди салып келген да. Инструменттер аябай кымбат өзү. Могу бир коллегам экөөбүз чогуу жасаганбыз. Болгарканы кесип эле анан бул жагын куштап. Муну ташты жарганда оңой жарылат да. Айкелчи 16 жылдан бери бул кесип менен алектенип келет. Ал алгач Бишкектеги Тургунбай Садыков атындагы көркөм сүрөт академиясын бүтүргөн. Эмгектерин таанытуу максатында Европа, Азия өлкөлөрүнө өткөрүлүп турчу иш-чараларга барып турат. Сапар Акунбеков, Улан Нурманбетов, 7-чи канал, Бишкек. Бүгүнкү күнгө алынган маалыматтар топтому мына ушулар болду. Эгер сиздер мыйзамсыз көрүнүштөргө укук бузууларга күбө болсоңуздар, элдик репортер берүүсүнө төмөнкү номерлер аркылуу кабарлаңыздар. Учурдагы абалды эске алуу менен эрежени сактап, үйдө болуңуздар. Түз эфирде мен Айжамал Олжубай кызы болдум. Алдыда аба ырайы тууралуу маалымат бар. Саламатта калыңыздар.